Кылмыштуу топтордун мүчөлөрү тарабынан жасалма акчы долларын ташуу жана сатуу боюнча эл аралык каналга бөгөт коюлду. Маалыматка ылайык, УКМК сотко чейинки өндүрүштүн алкагындагы ыкчам тергөө иш чараларынын жүрүшүндө. Кылмыш жаза кодексинин 233 беренесинин 1-бөлүмүндө каралган кылмыштын негизинде 2022 жылдын 21 апрелинде Бишкек шаарында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү, Жалал Абад облусунда 1983 жылы туулган GMG 11,5 миң жасалма акчы долларын сатууга аракет кылып жаткан жеринен кармалды. Тактап айтканда, Бишкек шаарында уюшкан кылмыштуу топтун айрым мүчөлөрү чет мамлекеттердин биринен алып келинген жасалма акчы долларын сатуу боюнча туруктуу эл аралык канал түзүшкөнү боюнча ыкчам маалыматтар алынган. Кармалган адам кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96 беренесине ылайык УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы учурда бул мыйзамсыз ишке тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө.